Кадамжай шаарынын өзүндө бөлмө гүлдөрү жана жасалма гүлдөр дүкөнүн ачып, айына канча акча тапса болот? Аренда 20 000 сом, свет налог соцфонддор кошулуп, болжол менен 6 000 сом. Гүлдү Голландия жана Кытайдан келген оптовиктерден Бишкек шаарынан алдырам. Жасалма декор гүлдөрүн Ташкент жана Кытайдан алдырам. Майда чүйдө нерселерди топурак, удобрение Бишкектен жана төөктөрдү Ташкенттен алдырам. Бир гүлдүн жасалгасы болжол менен горшогу, пенкалары, тортору болуп, ушул гүл 1300 сомго жасалды. Айына соодага жараша ар кандай пайда болот? Бизден сиздер өтө кооз бөлмө гүлдөрүнүн түрүнү жана колдо жасалган декор гүлдөрүнүн түрүн таба аласыздар. Адрес Кадамжай шаары, экранда турган зданиянын подвалында.